Ассалому алейкум! Бүгүн 6-декабрь, жолдор чаңып атат, кыш. Жигиттер мындан да футболкачан болуп алып, мака пая жүктөп атышат. Туугандар, быйыл кыш аябай ысык келди. Бүгүн 16 градус күн, ысык, аябай ысык. Малиналар болсо кадимкидей гүлдөп, королоп түйүп атат. Мынакей, мынанда гүлдөп атат, мынанда королоп атат, кадимкидей гүл ачып калыптыр уже. Малина эчтеке болбойбу эртеңки суукта деп сурагандарга, малина эчтеке болбойт. Болгону мына ушул үстүңкү бөлүгүн гана суук урат. Малина -30га чейин эчтеке болбойт. Кээ бир оорукчан эле малиналар болбосо, негизинен бул суук жердин көчөтү. Негизи малинаны терсе болуп атат. Полька көчөтү. Суу коюп атабыз мына кадимкидей. Кышкы сууну берип коюп атабыз, себеби эртең жазда бизде суу тартыш боло турган болсо, запас дым болот жерде. Малиналар гүлдөп атат, бир жагынан бышып атат ушундай.